Педагогикалык университетинин мынау студент жастары келип, сиздерге бүгүн мынау қойылым қойып жатыр, концерт қойып жатыр, билеп жатыр. Мына бүгінгі концерт бағдарламасына рахмет. Оның ішінде мынау педагогика жаңа мәдениет факультетінің, оның ішінде мұғалімдер ұжымына сіздерге рахмет. Оның ішінде мына талантты жастарға рахмет. Осы біздің мына демалушылардың атынан, біздің өзіміздің мына реабилитация орталығының жұмысшыларының атынан сіздерге үлкен рахметімізді, алғысымызды білдіреміз. Жаңа сіздер айтпақшы, мынау біздің бүгінгі мына отырысымыз, жаңағы сіздермен танысып жатырмыз, соңғысы болмасын, біріншісі болмасын. Сіздерді әрдайым осы жерде күтеміз. Келіп тұрыңыздар, 100 жасаңыздар, мына таланттарыңызға нұр жасай берсін. Көрдіңіздер ме, қандай әдемі қыздарымыз бар, қандай әдемі жігіттеріміз бар, би билеп жатыр, өлең айтып жатыр сіздердің алдарыңызда. Содан кейін мына біздің ұжымның атынан осы талантты жастарды біздің ұжымның атынан алғыс білдірсек деген ойымыз бар. Соның ішінде мына педагогика және мәдениет факультетінің бейнелеу өнері және дизайн кафедрасының профессорлық оқытушылар құрамы мен студенттердің ұйымдастыруымен өткізілген «Құстай болып құштар болдым өмірге» атты іс шараға белсене қатысқаны үшін Нұрданбек Шұғыла марапатталады. Жұмәлі Балқаш. Аманжол Мұхтар. Қожахмет Нұрмахамбет. Дауылбай Абат марапатталады. Менің атым. Бақытов Фархат.